Ассалому алейкум, туугандар! Береке жаап атат, береке. Ассалому алейкум, Шермат аба, кандайсыз, жакшысызбы? Туугандар, биз бүгүн Шермат абамдын багындабыз. Бул бак 25 жылдык бак. Негизинен валовой сорт аба. Азыр бул жер деңиз деңгээлинен 2000 метр бийиктиктеги бак. Бул Кадамжай районунун Чандеки айылындагы бактабыз. Бул жерде Кыргызстандын эң кеч быша турган сорт ушул жерде бышат. Ысык Көл бүтөт, башка жер бүтөт, Токтогул бүтөт, эң аягында ушул жерде бышат. Августтун аягына чейин барып калат, а? Ушул боюнча, гиляс боюнча айтсаңыз. Качан тересиздер, курт түшөбү, түшпөйбү? Гиляска курт түшөт. Гиляс эки жолу дарылайбыз гилясты. Эрте бар, анан үзөрдө бир дарылайбыз. Ошону менен алабыз. Анан ошол июнга өтүп пышат. Июлдун акырлары. Июлдун аягында, августка чейин жетип калат экен да? Акыры августка чейин жетет да. Анан күндүн аба ырайы кыянкырайт, аба ырайы салкын болсо, кечигет. Кайсы жылдары тиккенсиздер бул? Бир 15 жыл болду мен тиккениме. Этектегилер 15 жыл, мына эркек катталаргачы? Мына майдаларга бир 8 жыл болду. Канча жолу суу ичет бул жерде? Бизде суу азыраак. Суу аз бул жерде, а? Суу аз. Бизде бир айда эки жолу суу ичет. Бир айда эки жолу суу ичет. Бул жерде баягы ылдыйдын зонага караганда бул жерде гилястар чоң болот бул жерде, а? Анан жалтырак түстүү болот. Гилястар башкы зонага караганда бизде айырмасы бар да. Баягы ылдыйда гиляс түгөө бүтүп, сиздерге келгенде дайыма гиляс көтөрүлөт го. Бизде, мисалы үчүн, пастта 200, 250 болгон маалда бизге келип 300гө, 350ге. Былтыр канча саттыңыздар? Былтыр 400дөн. 400дөн саттыңыздар, э? Мына, туугандар, бул жерде гиластар таза болот негизиненчи. Анан чоң чоң болот. Эгерде сиздердин дагы ушундай бийик жерде гиласыңыздар болсо, жетиштирсеңиздер болот. Канчага канча тигилген бак? Бак 5ке 5. 5ке 5, э? Бирок жакын болуп калат. 5ке 5 жакын болуп атат, а? Кичине алысыраак. Буто форма кандай? Кандай форма? Бутала турган форма. Форманын аты эмне? Форманын аты, биз өзүбүздүн эле форма. Өзүбүздүн форма. Каалагандай. Каалагандай кылабыз. Каалагандай форма. Ошон үчүн 5ке 5 жакын болуп калат да. Туугандар, мына ушундай бийик зоналарга гилас жетиштирсеңиздер, мына ушул Фергана өрөөнүндө азыр жакшы акча болуп жатат. Бийик зоналарда дагы, ылдыйкы зоналарда дагы. Ушундай жогорку зоналарга, Ноокаттын жогорку зонасыга, Кадамжайдын жогорку зонасы, Баткендин тоого жакын зоналары, суук тескей жерлерде болсо, кышында эми -35 болбой турган жерлерде премиум класстагы сортторду тигип, ушундай жерлерде жакшынакай гиластарды жетиштирсеңиздер болот. Акыркы сөз сизден болсун анда. Эмне дейт эми, баардыгы дыйкандар гилас эксе жакшы экен. Гиластын түшүмү жакшы болот экен. Гиластын түшүмү жакшы болуп атат алмага караганда. Анан жакшы жери, сезондо бир сатып алат экенсиң, көзгө көрүнөт экен. Алмадай үзүп сактабай да кыйналбайсың. Сактап отурбайсың. Аягы жакшы экен. Ооба, ошол жагы жакшы. Гилас тигем дегендер, телефон номерди коюп коем. Эң кеч быша турган, мындан да кеч быша турган сорттор бар. Барып алып келип тиксеңиздер болот. Сиздер менен Бак өстүрүү Кыргызстан каналы болду. Тынч аман болуңуздар. Рахмат, аба. Тынч аман болуңуз. Саламатта болуңуздар. Бул жерге бутак келди эле балдар менен. Балдар менен бутак алып кетип жатабыз.